لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматту момун мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын өмүр баяны тууралуу болуп жаткан сабагыбызды окууну андан ары улантабыз. Биз өткөн сабактарыбызда биринчи байатул акаба жана экинчи байатул акаба тууралуу айтып өткөнбүз. Мына ушул экинчи байатул акабадан кийин мусулмандардын Madina шаарына хижрат кылуусу башталды. Жалпы мусулмандар экинчи акабадан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга экинчи жолу байат берип, экинчи байатул акабадан кийин жалпы мусулмандар Мадина шаарын көздөй хижратка жол алышты. Жана ошондой эле кебир сахабалар экинчи акаба баятына чейин эле кебир мусулмандар хижрат кылып кетишкен болчу. Чындыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга мусулмандардын хижрат кыла турган шаары көрсөтүлдү жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул тууралуу кабар берди. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Мага Мекке шаарынан курмалуу бактары бар жерге хижрат кылуу көрсөтүлдү" дейт. Жана мен ойлоп калдым, бул Ямама же Хажар болсо керек деп ойлодум эле. Акырында бул нерсе ошол Ясриб шаары болуп чыкты дейт. Жана бир риваятта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Силердин хижрат кыла турган жериңер ошол эки таштын ортосунда экен. Мына ошол жер мага көрсөтүлдү. Ал Хажар болот. Хажар деген жер болот же Ясриб болот" деп айтты. Биз буга чейин да айтканбыз, Ясриб бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Маккадан Мадинага хижрат кылганга чейин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын шаары, Мадина шаары мурдагы аты Ясриб деп аталган. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул Ясрибти Мадина деп өзгөртүп койгон. Эң биринчи болуп хижрат кылган үй бүлө мусулман Абу Салама аль-Махзуми, Заужу Умму Салама, Умму Саламанын күйөөсү Абу Салама Махзуми болгон. Бул киши өзүнүн аялы менен жана баласы менен биргеликте хижрат кылып Меккеден чыккан кезде аялынын туугандары аялыны андан тартып алып, ажыратышып Меккеде алып калышты. Мына ошондо Абу Саламанын туугандары болсо аялынан келип баласын тартып алышты. Мына ошентип Абу Салама жалгыз абалда Мадинаны көздөй хижрат кылып аттанды. Жана ошондой эле ошол акаба байатынан бир жыл мурда бул нерсе болуп өткөн. Кийин Абу Саламанын аялынын туугандарынан бирөөсү аялына жардам берип ошол аялыны Мадинаны көздөй коюп жиберишти. Бул нерсе, бул хижрат, бул үй бүлөнүн хижраты Акаба байатына чейин бир жыл мурда болгон экен. Кийин булардан кийинки хижрат кылгандардан Аби Салама Амир ибн Рабия жана аялы Лайла бинт Аби Хасма болгон. Жана Абдулла ибн Умму Мактум мына ушул сахабалар хижрат кылышкан. Качан мына ушул байат, байатул акаба, экинчи байат бүткөндөн кийин мусулмандар биринин артынан бири болуп хижрат кыла башташты. Алар Меккеден чыгуусунда, Меккеден чыгып кетүүдө жашыруун түрдө курайыштан коркушуп, жашыруун түрдө
Ошол түн ортолорунда адамдар көчөгө аз чыккан вакыттарда хижрат кылып жашыруун абалда кете башташты. Бир гана Умар ибн аль-Хаттаб радыяллаху анху гана ачык абалда үйүнөн ошол азык түлүгүнө ошол нерселерине камданып ачык түрдө хижрат кылып хижратка аттанды. Умар радыяллаху анху айткан хижрат кылып жаткан кезде эгер ким баласынын жетим калуусун кааласа менин алдымдан чыксын деген. Мына ошентип Умар радыяллаху анху ачык абалда, ачык түрдө эч кимден коркпогон абалда хижрат кылды жана ошондой эле өзү менен кошо Умар ибн аль-Хаттаб 20 сахабаны Мадина шаарына алып келди. Жана мусулмандардын баарысы Маккадан Мадинаны көздөй хижрат кылып кетишти. Мына ошондо мусулмандар хижрат кылып кеткенден кийин бул нерсенин кабары Хабашистанга хижрат кылган мусулмандарга да жетип, алардын баарысы дагы ал жерде калбастан Мадинаны көздөй хижрат кылышты. Жана ошондой эле Маккада Абу Бакр жана Али жана Сухайб жана Зайд ибн Хариса жана мусулмандардан алсыз болгон хижратка эч бир чамасы, кудурети жетпеген мусулмандар гана Маккада калышты. Ошол Абу Бакр радыяллаху анху, Али, Сухайб, Зайд ибн Хариса жана кебир сахабалар. Кебир хижрат кылууга чамасы жетпеген, мүмкүнчүлүгү жок сахабалар Меккеде гана калышты. Абу Бакр радыяллаху анху дагы хижратка даярдык көрдү. Даярдык көрүп жаткан кезде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, эмне эле шашып, о Абу Бакр, кайда жол алып, кайда аттандың деп сураганда, мен дагы ушул нерсени шашпагын о Абу Бакр, мен дагы хижрат кылууга уруксатты Аллах Тааладан күтүп турамын, үмүт кылып турамын дедиле. Абу Бакр айтты, сиз дагы хижрат кылууну үмүт кылып турасызбы деп турганда, ооба деди. Ошондо Абу Бакр радыяллаху анху муну билип, хижратты ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен хижрат кылуусун билгенден кийин Абу Бакр радыяллаху анху ошол хижраттан токтоп, мындайча айтканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен хижрат кылуу үчүн даярдыкты көрө баштады жана эки төбөнү жемдеп азыктап бага баштады. Курайш мусулмандардын хижрат кылып кетип жаткандыгынан кабардар эле. Мына ошондо Курайш капырлары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды өлтүрүү максатта ошол чогула турган кеңешме үйүнө чогула турган болушту. Курайш мусулмандарды көрүп, мусулмандар динине бир эркиндик бериле турган, амандык бериле турган, эркин ибадат кыла турган бир шаарга көчүп жаткандыктарын билип, бул нерсеге көрүп, көрө албастык кылышып, ошол Мадина тарапка хижрат кылып жаткандыктарын билгенден кийин, эртеңки күнү Курайш уруусуна коркунуч болбосун деген максат менен жана соода сатыктарына дагы коркунуч келип жетпесин, коркунучка бир кептелбесин деген максатта өз ара чогулуша турган болду. Анткени Курайштын керуендери Мадина аркылуу Шам шаарына, Шам тарапка өтчү эле. Мына ошондо алар дүш Сабахуйомул Хамис 4-үнчү күнү эрте менен Сафар айынын 26-сында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбарлыгынын 14-үнчү жылында атайын бир келишим кабыл алып план түзүү максатта, мына ушул коркунучтун алдын алуу максатта, мусулмандардан келе турган коркунучту алдын алуу максатта чогулушту. Өзгөчө бул чогулушка, бул кеңешмеге Меккеде, бул кеңешме Меккеде өтүп, бул чогулушка өтө кадыр барктуу Курайш уруусунун башчылары келип чогулушту. Мына ошондо, мына ушул чогулушка Курайштын эң чоңдору чогулушту жана Нажиттен келген шайтан Иблис, Иблис дагы адам бир шейхтин сүрөтүнө, бир аксакалдын сүрөтүнө кирип, бул чогулушка катышуу үчүн мына ушул жерге келди, чогула турган орунга келди. Жана ал уруксат сурады, алар уруксат беришти Курайш капырлары. Мына ошентип чогулуш башталды. Чогулушуп өз ара пикир айта башташты. Мына ошондо капырлардан Абул Асват
Мындай деди. Мухаммадды Меккеден чыгарып жиберсек, жана чыгарып жибергенден кийин ишибиз өз ордуна түшөт. Жана ал кайда кетет, аны менен биз ишибиз болбой калат. Мына ошондон да кутулабыз деди. Мына ошондо Нажиттен келген жана адам сүрөтүнө кирип алган, шейхтин сүрөтүнө кирип алган жанагы иблис акылман болуп, анын бул пикирине төмөнгүдө жооп берди. Силер Мухаммадды өтө көркөм сөз, өтө жакшы сөз сүйлөгөнүн, жакшы сүйлөөчү экендигин жакшы билесиңер. Анын сөздөрү баарысы даамдуу, таттуу келет. Ал адамдардын жүрөктөрүнө тез эле кирип кетет. Мына ошондуктан бул пикириң туура эмес. Эгер бул Меккеден аны айдап жиберсеңер, чыгарып жиберсеңер, ал айланадагы арабтарга барып, аларды даават кылып өз динине эртеңки күнү силердин шаарыңарга бастырып келет. Мына ошондуктан бул оюңар такыр туура келбейт, мындан башка бир ойду айткыла деди. Ошондо Абул Бухтари деген аны камап салсак, бир эшигини бекем жаап, бир жерге камап салсак, мына ошондо ошол жерде ал ачынан өлөт, мына ошондо кутулуп коюп калабыз деп айтты эле жанагы адам сүрөтүнө кирип алган аксакал, ошол шейх шайтан, иблис лаанахулла, Аллахтын ага каргышы болсун. Ал айтты, эгер аны камап кое турган болсоңор, анын иши, бул кабар анын сахабаларына жетип, аны сөзсүз бошотуп алышат. Анткени анын аталары, алар аны аталарынан дагы, балдарынан дагы артык көрөт, артык көрүшөт. Мына ошондуктан бул ишиңер, бул пикириң туура эмес, бул пикир туура эмес деп, мындан башка пикирди айткыла, мындан башка пикир, бир пикирге, бир чечимге келгиле деп мына ушундай жол көрсөттү. Мына ошондо тагуттун башчысы мындайча айтканда Абу Жахил айтты, менде бир ой бар, мына ушул ой эчимиңде болбосо керек, мына ушул ойго, мына ушул пикирге токтойбуз деген ойдомун. Менин пикирим мындай деп Абу Жахил сөз баштады. Ар бир уруудан өтө келишкен күчтүү жигиттерди алып, аларды ар бирини кылычтан, кылычтын курчу менен, курч кылычтар менен аларды ошол кылычтап, колуна кылыч берип, өтө өткүр, мындайча айтканда курч кылыч берип, аларга буйурабыз, алардын ар бири мына ошол кылычтар менен Мухаммадды чапса, Мухаммадга сайып салса, мына ушул нерседен аны өлтүрсөк кутулабыз деди. Жана ошондой эле акырында Абдуманнаф уруусу, Мухаммаддын уруусу Абдуманнаф уулдары Мухаммаддын канын талап кылып чыга турган болсо, анын канын ар бир урууга бөлүп таштайбыз, чачыратып жиберебиз. Мына ошондо алар Курайиштин баарысы менен согушпайт да, Курайиштин бардык уруусуна каршы чыга албайт. Мына ошондо аны өлтүрүү менен кутулабыз деп айтты. Ар бир уруудан жигиттерди алып кылычтап, ошолордун ар бири Мухаммадга ошол кылыч ура турган болсо, акыр өлө турган болсо, анын канын ар бир урууга бөлүп таштайбыз. Мына ошондо Абдуманнаф уруусу Курайиштин баарысы менен согуша албай калат, алар дия талап кылат, кун талап кылат. Мына ошондо анын диясын берип кутулуп коюп калабыз деп айтты. Мына ошондо жанагы адам сүрөтүнө кирип алган шайтан, туура айттың, мына ушул нерсе эң негиздүү, мына ушул нерсе максатка туура келет деп Абу Жахилдин ой пикирине, мына ушул айткан ой пикирине, жаман бир ой пикирине шайтан иблис колдоду. Лаанахулла. Мына ушинтип Курайиш капырлары мына ушул нерсеге келишип, мына ушул нерсенин планын түзүшүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды кантип өлтүрүү максатта планын түзгөндөн кийин өз ара мына ушул нерсени аткаруу үчүн тарап кетишти. Эми Курайиштин иши жана Аллах тааланын иши. Мына ушул чогулушта Курайиш уруусу өз ара келишкен эле, мына ушул келишкен планды, Мухаммадды өлтүрүү планыны эч ким эч кимге айтпасын, мына ушул жерден чыкпасын, мына ушул нерсени өтө сырдуу түрдө ишке ашырабыз. Күнүмдүк жашооңор кандай болуп жаткан болсо, дал ошондой абалда
күнің өрді өткөре бергіле, бірок бұл планды атқаруда әрекет қылалы, бірок бұл пландың Мұхаммадты өлтіру планы жыты ешбір жаққа шығып кетпесін деген мақсат менен өзара келісіп тарап кетішкен еді. Бірок Аллах Тааладан ешбір жамандықтағы, жақсылықтағы жашырын қалбайды. Аллах Таала алардан дағы айлакеррек. Мына ошондо ару Аллах Таала өзүнүн периштеси Жебрейилге буйруп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды өлтүрүү планы түзүлгөнүн Жебрейил аркылуу кабар берди деди. Жебрейил пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип кабар берди жана Аллахтын буйругун жеткизип, Маккадан Мадинага хижрат кылууга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга уруксат берилди. Жана ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Маккадан чыгып кетүү убактысы дагы белгиленди. Жана ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга айтылды: "Бүгүн түнү Маккадан чыга турган түнүң төшөгүңдө жатпагын, ошол күнү төшөгүңдө уктабагын" деген буйрук болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол күндүз күнү адамдар эс алып турган вакытта, күн аябай ысып турган вакытта, ал вакытта адамдар көчөгө чыккан эмес, бар үйүндө эс алган. Ошол вакытта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакырдын үйүнө келди. Ошол хижра ишини, хижра кылуунун кандай планын түзүп, кандай Меккеден чыгып кетүү боюнча сүйлөшүү үчүн. Абу Бакыр эки төөнү даярдап койгон эле. Аны даярдап жол көрсөтүү максатта Абдуллах ибн Урайкыт Ал-Лайси деген кишини сүйлөшүп койгон эле. Жана ошондой эле бул киши Абдуллах ибн Урайкыт Ал-Лайси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ошол хижрат жолун көрсөтүп берет. Мадинага кандай баруу керек? Курайштан ошол жашыруун абалда. Бирок бул киши өзүн Курайштын дининде болчу, исламга кирген эмес болчу. Бул киши жолду аябай профессионал билген экен, өтө чебер болгон экен. Кандай жашыруун жолдор бар Макка менен Мадинанын ортосунда? Баарын билген. Жана ушул киши менен 3 күндөн кийин Саур тоосунда ошол үңкүрдө жолугуша турган болгон түндөсү. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакыр менен хижра тууралуу сүйлөшкөндөн кийин күнүмдүк ишини кылып жүрө берген, адатынча кандай иштерди кылган болсо ошону жасап жүрө берген эч кимге өзүнүн хижрат планы, хижратка даярдык көрүп жаткандыгын билдирүү, сездирүү максаты менен. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адатына көрө дайыма түндүн алгачкы бөлүгүндө уктайт эле. Куптан намазынан кийин эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам уйкуга кетет эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түндүн акыркы ошол бөлүгүндө Масжидул Харамга чыкты. Масжидул Кабага чыгып, ошол жерде намаз окуду. Жана ошондой эле тахаджуд намазын окуду, кыямул лайн кылды. Жана Али радыяллаху анхуну өзүнүн төшөгүнө ошол түнү жаткырып койду. Жана Али радыяллаху анху кабарлады: "Алар сага эч бир зыян бербейт, сага эч бир зыян жетпейт" деп Али радыяллаху анхуга ушундай айтты. Анан жалпы адамдар уктаган вакытта түн тынч бир абалда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден чыгып кетүүгө даярдык көрдү. Мына ошол вакытта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүн айланасына жанагы Курайш даярдаган жигиттер келип ороп алды. Мына ошондо алар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүнө келген кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын төшөгүндө Али радыяллаху анху уктап жаткан эле. Алар Али радыяллаху анхуну билбестен аны пайгамбарыбыз деп ойлоп, анткени Али радыяллаху анху пайгамбарыбыздын тонун кийип, дайча айтканда плашын кийип уктаган эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ошол үстүндөгү плашы Али радыяллаху анхунун үстүндө болгондугу үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Мухаммад деп ойлошуп, ошол жерде үйүнүн сыртында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйүнөн чыга турган болсо, азыр кылычты сайып чаап жиберебиз деп даяр турушту. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хижратка даярдык көрүп
oşonун планын үстүндө иштеди. Аллах Таала өтө айлекер зат, мындайча айтканда Аллах Таала ошол Курайштын айлекерлигин айлекерлик кылды. Бул Куран-ы Керимде дагы айтылган Анъам сүрөсүнүн аятында ва из ямкуру бикал лазина кафару юсбитука ва яктурук ау юхрижук وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون يمكر الله والله خير الماكرين O Muhammed kafirler sizni kamoo üçün je öldürü üçün je mekenden çıkaru üçün sizge aylakerlik kılgandarını O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yestegin dedi Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem töşögünü Ali radıyallahu anhu jatkırıp koydu Kurayş kafirleri bolsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e jigitler, Kurayş kafirleri dayadagan jigitler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üyünü uruw alışkan ele. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üyünün kanday çıkkan? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üyünün çıktı. Üyünün çıkkan kezde yerden bir toprak alıp topraktı janagı üyünü aylanasını urup turgan Kurayş kafirleri buyurgan jigitlerdin yüzünü başına çaçıp jiberdi. Bul Kur'an-ı Kerim'de de ayet kelgen ve cealna min beyni eydihim sadden ve min halfihim sadden faghşaynahum fehum la yubsirun. Biz alardın aldılarından bir tosuk parda kılıp alardı urup koyduk deydi. Alar körüşpeydi deydi. Anan alar hiçbir nerseni sezbey kalıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jana Abu Bakır alardın alından ötüp ketişti. Anan Abu Bakır radıyallahu anh üyüne barıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alardın alından ötüp ketti. Anan Abu Bakır'dın alına bardı eken. Anan Abu Bakır'dın korgonunun artkı kichine eşiginen çıkıp ketişti. Çıkıp mına oşontip taŋ atalekte Savur ünkürüne barıp kirip ketişti. Savur ünkürü Hamsatul Amyal en vallahi alam 5 kilometrde Mekke'den alıstıkta jaygaşkan Yemen tarapta Jaygaşkan toodogu bir ünkür bolup sanılat. Savur toosu şol jerde. Savur mana oşol jerde jaygaşkan. Emi oşol jerde Garu Savurda oşol garda mındayça aytkanda oşol ünkürde 3 gün boluştu. 3 gündön keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Madinaga karay hijratka oşol jolga attandı. Emi oşol garga jetken oşol gar oşol ünkürge jetken kezde Birinci bolup Abu Bakır oşol ünkürgö kirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir nerse ziyan berip koybosun degen maksatta ünkürdün içindeki teşiklerdi kiyiminen ayırıp jırtıp oşol jerlerdi bekitip koydu. Anan birce bir teşike jetpey kalgan kezde oşol teşike butunu koyup tosup koydu. Anan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kirdi. Kirgenden keyin Abu Bakır'dın oşol başını Abu Bakır'ga koyup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başını Abu Bakır'dan hicrine oşol sanına koyup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uykuya ketti. Mana oşol kezde Abu Bakır'dan butu janaga teşike kirip turgan ele mana oşonda bir nerse kelip çayan kelip Allah alam çayan bolsa kerek çayan kelip Peygamberimiz Abu Bakır'dan butun çagıp aldı. Abu Bakır anın uusuna anın orusuna çıdabay akırı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyğutup koyboyun degen maksatta sabır kıldı. Çıdadı birok. Akırı közünün akkan jaş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne düşüp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyğunup ketti. Oşondo Abu Bakır aittı atam, apam sizge kurban bolsun meni çağıp aldı dedi. Oşondo Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çayan çakkan jerge tükürüp koydu. Tükürügün oşol şıvap koydu ne? Oşol nerse ayıgıp ketti. Oşol nersenin tasirini bilbey kaldı. Buna oşol jerde 3 tün turuştu. Abdullah ibn Abu Bakır Abdullah Abu Bakır radıyallahu anh'ın balası bolçu ayavay akıllı, kelişken öte zirek jigit ele. Oşol jigit Makka'da emni okuya bolup jatkandığını kavarlardı. Kurayş emni sözlerdi süylep jatkandığın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e jetkirip turat ele. Oşol tünü barıp, oşol jerde emne söz bolgondugunu aytıp, anan taŋ atkan kezde kayran Mekkege tüşüp, hech bir nerse bolbogondoy elge aralaşıp kedip bolçu. Al emi Amr ibn Fuhayra degen
Абу Бакр радиллаһу анһуның кулы кой багат эле. Ал болса ошол издерди жоготуу максатта эрте менен ошол Саур тарапка, ошол тоо тарапка пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам жайгашкан үңкүр тарапка койлорду айда барып, анан ошол койлордун сүтүнөн саап пайгамбарыбызды сүт менен азыктандырып, сүт ичирип, кайра анан издерди жоготуп кайра артка койлорду айтып, айдап кайтып кетчү. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам ошол жерде 3 күн турду. Андан кийин эртеси эрте менен Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам ошол дүйшөмбү күнү ошол 3 күндөн кийин ошол үңкүрдөн чыкты. Эми Курайш Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам Маккадан чыгып кеткенден кийин пайгамбарыбызды издеп ар кайсы тарапка адамдарды жиберип Меккени тытып издей башташты. Мына ошондо жанагы жигиттер пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам үйүн ороп турган эле го. Анан таң атып кетти. Каласы караса пайгамбарыбыз жанындагы кошунасы жанагы жигиттердин алдына келип, бул жерде эмне турасыңар, Мухаммадтын үйүнү өйкөлөктө бул жерде эмне чогулуп турасыңар дегенде Мухаммадды көрүп күтүп турабыз, азыр чыкса өлтүрөбүз деди эле. Мухаммад жан эле таң атпай туруп силердин алдыңардан өтүп кетти деди. Анан кире калса эле, эшикти ачып алар кире калса пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам төшөгүндө Али радиллаһу анху жаткан болот. Анан Али радиллаһу анху аны колунан кармашып сүйрөп, аны Кабага алып келишип, ошол сурашат. Али радиллаһу анху эч бир нерсени айтпай коёт, аны бир нече сааттай камап, анан кайра коюп жиберишет. Жана пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассаламды ким өлүгүн алып келсе, же тирүүсүн алып келсе, тиригине же өлүгүнө, тирүү түрдө же өлүк түрдө же өлүгүнө алып келсе, ошол адамдын ар бирине 100'дөн төбө ода кылышты. Мына ошол нерсени ар кайсы тарапка араб урууларына чабарман жиберишип кабарлап, ким Мухаммадды өлүгүнө же тирүүсүнө алып келе турган болсо, ага 100 төбө берилет деп мына ушундай сыйлык ода кылышты. Анан бул нерсенин кабары пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассаламга дагы жеткен эле. Анан пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассаламды издеп Курайш капырлары Саур үңкүрүнө барышты, ошол тоого барышты, Саур тоосуна. Абу Бакр радиллаһу анху айтат, ушул орунда эгер Мекке капырлары, ушул Курайш капырлары, алардын бирөөсү башыны жерге ийип, бутуну караганда бизди көрүп калмак деди. Ошол ушунчалык жакын келди, бизди көрүп кала жаздады, башыны кичине ийген убакытта, кичине бутуну астына караганда бизди көрөт эле деди. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам мага карап, о Абу Бакр, капаланба, коркпо, эки кишинин үчүнчүсү ким? Аллах деп айтты. Эми фи тарикил Мадина. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам дүйшөмбү күнү ошол эртеми дүйшөмбү күнү түнү Рабиул Аввал айында, Рабиул Аввалдын биринчи ошол дүйшөмбү түнү хижраттын биринчи жылы болот эми. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам Рабиул Аввал ошол дүйшөмбүнүн түнүндө хижраттын биринчи жылында Абдуллах ибн Урайкыт ал-Лайсик эки төөнү алып келип ошол үңкүргө. Анан пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам менен Абу Бакр уодалашкандай эле аларды төөгө мингизип, анан жол көрсөтүп, анан Мадина тарапка жол алышты. Ал киши ушунчалык жолду жакшы билет экен, бирде түштүк тарапка, Йемен тарапка жүрөт эле, бирде батыш тарапка, Кызыл деңизди бойлой жүрөт эле, бирде түндүк тарапка, ошол жээктерге, түндүк тараптын жээктерине жүрүп, бирде түштүккө, бирде түндүккө, мына ушинтип адамдар аз жүрө турган жолдорго баштап, багыттап, мына ушул жолдор менен алып кетет эле. Анан мына ушул түнү жүрүштү, анан кийинки күндүн жарымына чейин токтобостон жүрүштү. Анан бир жерге жетип барышты. Ошол жерде чоң таш бар экен. Ал таштын көлөкөсү бар дейт. Мына ошол жерге барганда пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассаламга таштын ошол астынан бир жерди Абу Бакр радиллаһу анху мына рываяттарда оюп, пайгамбарыбызга жата турган кылып, ыңгайлуу кылып эс алып алыш үчүн. Атайын орун даярдап, анан тияк биякты карап, караса бир жигит койлорду айдап келе жаткан болот, чопон жигит. Чаван жигит. Мына ошондо
ошол койлорунан сурап, сүт саап, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга алып келип, пайгамбарыбызга ичирип, андан кийин дагы жолду улап кетишкен экен. Анан экинчи күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Умму Маабаттын Мушаллал деген жериндеги Меккеден 130 километр алыстыктагы Мушаллал деген жерге жетип барды, Умму Маабаттын чатырына. Анан ошол жерге жетип баргандан кийин ошол аялдан, Умму Маабаттан ошол аялдан бир жегенге бир нерсе сурады. Жанагы аял айтты, койлордун баарысы тиги алыскы жайлоого кеткен. Азыр мынол эле кой калды, бирок бул койдон, бул койдун желинден бир тамчы сүт түшпөйт деди. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам уруксат сурады, ушул коюңузду мен сабысам деп. Анан пайгамбарыбыз жанагы сүт түшпөгөн, бир тамчы сүт түшпөгөн койдун желине сылап, мындай койду эле жанагы 5-6 адам араң көтөрө турган идишке сүт толуп кетти. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ишти жана ошол Умму Маабаттын үй бүлөсү, ошол жерде тургандардын баарысы ичип сүткө аябай канышты. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ал жерден жолун улай кайра басып кетти, ошол идишти таштаган абалда сүттү таштап коюп, анан жанагы аялдын күйөөсү дагы келди, келип жанагы идиштеги сүттү көрүп таң калып, бул эмнеси? Бул сүт кайдан пайда болду? Бул койдон бир тамчы сүт түшпөсө деп сураганда аялы кабар берди. Жана ошол Курайш иштик жигит, Курайш издеп жүргөн ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сыпаттарын сыпаттап ая күйөөсүн айтып берди. Ошондо күйөөсү айтты, бул жанагы Курайштык экен. Аллаху аалам ва Аллахка ант, бул жана Курайш иштик жигит экен. Мен аябай ушул кишиге жолдош болууну, ушул кишиге ошол кишиге кошулууну кааладым элем. Муну ушул нерсени иншаалла Аллах буйруса жасаймын деди. Анан үчүнчү күнү Меккедеги адамдар Меккенин төмөн тарабынан, ылдый тарабынан бир үндү укту, бир үн чыкты, өтө кыйкырык бир үн чыкты. Ошол үн Меккенин жогорку тарабына чейин жетти. Аллах Таала адамдардын Раббиси өзүнүн эки ошол пендесини Умму Маабаттын чатырында жакшы сыйлады деп мына ушундай үн чыкты да, мына ушундай мааниде. Бирок муну бул үндү эч ким ким кыйкырганыны, кайсыл жерден чыккандыгы, Меккенин ылдый тарабынан чыккан, бирок ким экендигин аныктай албай коюшту. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам башына ким Мухаммаддын өлүгүнү же тирүүсүнү алып келсе, тирүүлөй алып келсе, жүз төбөнү угада кылган эле го. Бул кабар ар кайсы тарапка кеткен болчу. Мына ошондо Сурака ибни Малик радиаллаху анху бул кишиге дагы жетип, бул киши дагы атын даярдап, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам издеп артынан түштү. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламда акыр бул киши гана таап барды. Таап барып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга жакындаган кезде атынын туягы жерге батып кетип атты. Анан кара берсе атынын туягын жерден чыгарып кайра жүрөт, дагы пайгамбарыбызга жакындаган кезде дагы атынын туягы жерге батып атынын туягынан чаң көтөрүлүп атты. Жана ушунчалык пайгамбарыбызга жакын келгенде пайгамбарыбыздын Куран окуп кетип аткандыгын уккан дейт. Мына ошондо анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга амандык деп анан пайгамбарыбызга айтып, анан пайгамбарыбыз менен жолугушуп, бул киши анан болгон нерсени айтып, анан бул киши мага бир амандык, бир катыны, бир аманатты жазып бериңиз. Мына ушул нерсе мага сыйлык болсун, амандык эмесин жазып бериңиз деди эле. Ошол Амр ибн Фухайрага буйрурду, бир териге жазып берди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сага амандык деп, сага эч ким тийбейт мындайча айтканда амандык деп мына ушул нерсени жазып берди. Анан Сурака мул нерсени алып кайтты, анан пайгамбарыбызга айтты, мына азык түлүктү алып алыңыз өзүңүз менен кошо деп өзүнүн азык түлүктөрүн сунуштады. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам андан баш тартты. Бирок ага айтты, сен биз менен жолугушканыңды, сен бизди көргөнүңдү эч кимге айтып барба деп айтты. Анан Сурака ибни Малик анан ошого макул болуп анан артына кайтты. Анан жолдо Курайш
kapırları, cana adamlar surap kala turgan bolsalardı, tiyak biyaka adaştırıp, tiyak biyaka tura emes joldordu körsötüp saldı. Anan Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem joldu, Burayda ibn-i Husayb Aslamiye joluktu, radıyallahu anhuğa. Bul kişi Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleminin jolukkan kezde 70 atçan menen joluktu. Anan Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Burayda ibn-i Husayb cananın 70 atçanı menen jolugup, alar menen oşol jerde Kuptan namazını Peygamberi sallallahu iman bulgun avalda okuştu. Anan Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem cana Abu Bakır Rim degen üründü Müslümanların kerveni de kelecetkan Zübeyir İbni Avvam'a yolup kalıştı. Zübeyir İbni Avvam Şam'dan kelecetkan kervendeli. O şunda bu kişi Abu Bakır'a cana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bir ak matadan bulgun ak kıyımdı belek kıldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cana Abu Bakır radıyallahu anh'a. Yemi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in avşun tip yolunu uladı. Yemi ennuzulu bi baka, bibi kuba. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Madina şehrine gidip Kuba meçidine, o şol Kuba hazırkı kezde meçid kurulgan o şol Kuba degen jerge jetip kelüsü, o şol jerge tüşüsü turalı. Yemi bu nesene inşallah yemki sabahta aytabız azıl kıskası mına o şol jerge çeyin inşallahu teala Allah Teala sabahtarızda daimi bolusunda özü jardan bersin. Allah Teala şariat ilimine bolgun ilimimizde amal kulunu gözü bizge mına şu nersede özü jardan bersin. Vallahi alam ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke Allahümme hamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbu ileyk.